provokatsiyaga hiç kaçan yol bermeңиздер. Барыңыз мыйзамды усбайлы. Бир үйс таш кармап, бир үйс бир нерсе кыла турганбыз жок. Кармаңыздар. Сразу кармап эле ошол сырткы күчтөрдүн аракети болуп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн сөгүнбөгүлө, урушпагыла, тартипти бузбагыла. Биз азыр итерип өткөрүп коюп туруп кетип калган бизге дагы резон эмес, бизге туруп бериш. Бизге дагы эмес. Ошон үчүн кичине жылдыр алдагы, силер дагы азыр эмелерин талап менен коомдуктар ошол эле сага. Мында кылдыңар. Мындай талаптардын көйүчүсүнө чыкканбыз. Азыр деген силер бизди деген тилер менен байланыштырып, тилерден представитель чыгыш керек да биздин талабыбызды. Байланыштырып биз алар менен айта албайбыз. Биз просто отто отурган кишибиз. Коомдукту айтып кармайбыз. Ошо айтылган дебе чейин жылдырып берилет. Ошо жылдырып берилет иши. Хорошо. Жакын мына. Эми биз эч нерсени талкалабайбыз, жүндүрбөйбүз. Баары мыйзам чегинде. Кытай Эл Республикасындагы аз улуттагы элдерге жана ошонун ичиндеги эле этникалык кыргыздарга зор токсондук болуп жатканына массалык маалымат каражаттардан жана бордоштордон келген маалымат аркылуу билип жатабыз. Ошондуктан бүгүн кайдыгер болбостон кыргыздар кайсы жакта болбосун баардыгыбыз бир тууган элсиз. Ошолордун эмне үчүн камалгандыгын себебин ачык айкын коомчулукка жарыяласын деген талап менен Кытай Эл Республикасына келип отурабыз. Ал эми өзүбүздүн бийлик кытактарына мына өзүңүздөр көрүп отурасыздар өзүбүздүн өлкөбүздө чет элдик жарандар кандай толуп кетти. Ошондуктан 30 күндүн ичинде мыйзамсыз жүргөн чет элдик жарандар Кыргызстандан чыгарылсын. Чыкпасын. Чыкпасын. Экинчи. Мыйзамсыз. Чыксын. Мына өзүбүзгө белгилүү болгондой анчалаган чет элдик жарандар мыйзам бузуу менен жарандыкты алып жатканын көбөлөп отурабыз. Ошондуктан коомчулук менен мамлекеттик органдар биргеликте комиссия түзүлсүн деген талап коебуз. Баягы бизде бир макал бар эмеспи? Бир уйдун мүйүзү сынса, миң уйдун мүйүзү зыркырайт дегендей. Биз урматтуу туугандар, алар биздин бордошторубуз. Кантип биз ошо 50 000 кыргызды ошол жакта эч себепсиз камалып жатканына чыдап тура алабыз? Биз кайдыгер каалаган жаштар, ошол мекенчилдер ушул жерге келип өз оюбузду айтайын деп келип атабыз. Арт жакка моу, арт жакка моу. Тартипке келели, тартипке туугандар. Тартипти бузбайлы. Ошо киреберистерин алып. Киреберистерин алса деле баары алак. Урматтуу туугандар, кайрылууну Кудай буюрса бердик. Ичинен чыгып бир адам алып кирип кетти. Бирок эч нерсе деп айткан жок, эч кандай регистрация болгон жок. Эми жообун күтө туралы. Күтө туралы. Күтөбүз. Күтөбүз. Сурагандан кетели. Жок, жообун аз бүгүн кантип бермек эле. Булардын эч менен макулдашат да. Азыр сразу бергиде какты. Мына элчилиге эле. Ошондуктан азыр урматтуу туугандар, туура түшүнгүлө. Көп күнгө үшүп кеттиңер. Ооба. Анан бүгүн азыр ушуну жыйынтыктайлы. Мындан айтканда жөнөкөй маселе эмес. Себеби кандай болгон күнү да ошол жерде жанагы биздин кыргыз улутундагы жарандар жанагыдай лагерлерде болуп аткан күнү да биз бир нерсени эске алышыбыз керек. Алар Кытай Республикасынын жарандары болуп эсептелет. Демек алар өткөзүп аткан саясат бизге жагабы жакпайбы ал өзүлөрүнүн ички саясат. Деген менен өлкө катары биз да түздөн түз алардын ички саясатына киришкенге моралдык жана юридикалык жактан укугубуз жок. Бул маселени чечүүдө бир гана жолу бар, бул саясий жана дипломатиялык жол менен сүйлөшүү. Ал биздин өкмөтүбүздө атайын ошол маселелерди жүктөргөн министрликтер бар, тышкы иштер министрлиги жана биздин элчилигибиз бар Кытайда, ошондой эле Кытай Республикасынын Кыргызстандагы элчилиги бар. Ошол жол менен сүйлөшөт деген мен үмүттө турам.